Саламатсызбы? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Баткенде кечкисин спирт ичимдиктерин сатууга тыюу салынды. Баткен шаардык кеңеши 26 октябрдагы отурумунда шаардын аймагында кечки саат 21:00дөн эртең мененки саат 9га чейин спирт ичимдиктерин сатууга чектөө киргизген токтом кабыл алды. Алкоголдун зыяндуу жактарын эске алуу менен коомдук тартипти сактоо максатында шаардык кеңештин депутаттары спирт ичимдиктерин сатууга чектөө киргизүү боюнча токтом кабыл алды деп айтылат билдирүүдө. Мындай токтом кабыл алууга Баткен шаардык ички иштер бөлүмүнүн кайрылуусу себеп болгон. Шаардык кеңеш акыркы убакта шаар аймагында майда кылмыштуулуктун саны өсүп, түн ичинде көчө жарыктын өчүрүлүүсү да кошумча болуп жаткандан улам ушундай токтом кабыл алынганын билдирди. Булак Назар Ньюс. Айсулуу Тыныбекова балалыгы тууралуу нанга жетпей калган учурлары болгон. Күрөш боюнча дүйнөнүн 2 жолку чемпиону Айсулуу Тыныбекова Республикалык жаштар конгрессинде башынан өткөн кыйынчылыктар тууралуу кеп салган. Мен көп ойлоном, бирок көп сүйлөгөндү жактыра бербейм. Спортчу катары ийгиликтерди жаратып келе жатам. Спорт бул менин жумушум. Мен дагы айылда төрөлүп, айылда өстүм. Кичинекейимден баштап кыйынчылыкта чоңойдум. Нанга жетпей калган учурлар болгон. Мен 6 жашымдан тарта сүт сатып баштадым. Ошол күндөрдүн менен 1-класска барганда эле өзүмдүн жашоомду башкача элестетчүмүн. 11-классты дагы толугу менен окуган эмесмин. Мен мындан ары дагы билимимди өркүндөткүм келет. Спортчу катары гана эмес, билимдүү адам катары болгум келет. Кичинекейимде англис тили курсуна баргым келген, бирок айына 100 сом төлөгөнгө мүмкүнчүлүк болгон эмес. Андыктан колуңардан келишинче тил үйрөнүүгө аракет кылгыла. Мен бир эле ордумда туруп калгым келбейт. Сиздерге да ошону каалайм деген балбан кыз. Империя Пицца уулангандардын саны 253 адамга жетти. 27 октябрга карата Империя Пицца кафесиндеги тамак аштан ууланып, Бишкек жана Чүй областындагы саламаттыкты сактоо мекемелерине жардам сурап кайрылгандардын саны 253 адамга жетти. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди. Бүгүнкү күндө 253 адамдын ичинен 60 киши ооруканаларда дарыланууда. Алардын абалы канааттандырарлык. Калган жабырлануучулар медициналык жардам алгандан кийин үйдөн дарыланууга жөнөтүлдү. Бишкек шаарындагы Империя Пицца кафелери эпидемиологиялык иликтөө иштери жүргүзүлгөнгө чейин жабылды. Андан тышкары мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборлорунун кызматкерлери баардык тамактануучу жайларды текшермей болушту. Атазов шайлоонун шайтан оюндары башталды. Депутат Шайлообек Атазов Ошту административдик ресурс колдонулуп жатканын айтты. Бул тууралуу ал бүгүн 27 октябрда жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Бүгүнкү күндө шайлоонун шайтан оюндары башталды. Ош аймагынан койгон айрым талапкерлерге областтын башчыларынын орун басарлары, прокурорлор административдик ресурс колдонуп, президенттин саясатына каршы иштер кетип жатат. Президент дүйнө таң кала тургандай шайлоо өтсүн деп жатат. Бирок ага карабастан баягы байманаптар 10 жылдан бери ушул жерде отуруп жыттанып кеткен талапкерлер дагы эски орусун кармап административдик ресурс колдонуп баштады, деди ал. Исхак Масалиев, Талант Мамытов мыйзамды бузду. Экс парламенттин айтымында спикер өз ыйгарым укуктарын токтотушу керек болчу. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Исхак Масалиев БШКнын парламенттин азыркы төрагасы Талант Мамытовду депутаттыкка талапкер катары каттоодон баш тартканы боюнча Вести KG сайтына комментарий берди. Анын айтымында Мамытов шайлоо боюнча конституциялык мыйзамды бузган. Мамытов жогорку кеңештин президенттин жана депутаттарын шайлоо боюнча мыйзамды бузду дейт Масалиев. Саясий кызматты ээлеген адам шайлоого катышаар алдында кызматтан кетиши керек. Спикердин кызматы эң жогорку саясий кызмат болуп саналат. Президентке жана депутаттарга гана өзгөчөлүктөр берилет. Ал эми спикерлик милдетин убактылуу токтотуп катышышы керек болчу. Мындан тышкары ал Мамытовдун аракетин мыйзамдуу бакканал деп атады. Бул биздин коомдо болуп жаткан мыйзамдуу бакканалия деп эсептейт мурдагы эл өкүлү. Ар бир адам мыйзамды чечмелөө укугу бар деп эсептейт. Документ ак жана кара түстө жазылган. Эске салсак 2021 жылдын 24 октябрында БШК парламентинин спикери Талант Мамытовду жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер катары каттоодон баш тартканы белгилүү болгон. Өз кезегинде Мамытов талапкерлигин койгон Ынтымак партиясы борбордук шайлоо комиссиясынын чечимин сот аркылуу талашууга ниеттенүүдө. Булак Коом пресс. Тажикстандын демократиялык партиясы Жапаровдун Мургап боюнча билдирүүсүн сынга алды.
Тажикстандын Демократиялык партиясы Садыр Жапаровдун Мургап облусу 1924-жылы Кыргызстандан Тажикстанга өткөн имиш деген билдирүүсүн сынга алды. Саясий көз караштан алганда Кыргыз Республикасынын президентинин билдирүүсү Тажикстандын аймактык бүтүндүгүнө кол салуу болуп саналат. Тажик ССР түзүлгөн алгачкы күндөн тартып Мургап обласынын аймагы Тажикстандын курамында болгон деп айтылат. Демократиялык партиянын 26 октябрдагы билдирүүсүндө Мургап району Душанбеден 1000 чакырымдай алыстыкта Толу Бадахшан автономиялуу областынын аймагында жайгашкан. Эске салсак, 23 октябрдагы маалымат жыйынында президент Садыр Жапаров Кыргызстандын Тажикстан менен чектеш Лейлек жана Баткен райондорунда 210 000 гектар жер талаштуу экенин билдирген. 1924-жылы бул жерлер бизге өтүп кеткен дешүүдө. Мен жооп бердим. Эгер ошондой болсо 1924-жылы 3 миллион гектар жери бар Мургапты силерге бергенбиз. Анда аны бизге кайтарып бергиле десем, алар макул эмес. Өкмөттөр аралык комиссиялар иштеп жатат. Акыркы жолу дагы 8 чакырымды такташкан. Маселе тараптардын өз ара кызыкчылыктарын эске алуу менен чечилет деп ишенем, деген Садыр Жапаров. Кыргыз мамлекет башчысынын билдирүүсүнө тажик бийлиги азырынча жооп бере элек. Ошол эле учурда Тажикстан менен Кыргызстандын делегацияларынын мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча сүйлөшүүлөрүндө Мургап областы боюнча маселе талкууланганы белгисиз. Мургап аймагы боюнча талаш качан, кайда жана кандай шартта болгонун Садыр Жапаров дагы түшүндүргөн жок. ДПТнын лидери, Тажик парламентинин төмөнкү палатасынын депутаты Сайт Джафар Усмонзода 26 октябрда Азодия радиосуна курган маегинде Садыр Жапаровдун билдирүүсүн мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча сүйлөшүүлөрдө Тажикстанга кысым көрсөтүү деп атады. Тилекке каршы Кыргызстандын азыркы жетекчилигинин саясаты коңшу мамлекеттердин ортосундагы жаңжалдын отуна май тамызып, кайгылуу кесепеттерге алып келиши мүмкүн. Мен Кыргызстандын президентин жана саясатчыларын ушул оор мезгилдерде кастыкты күчөткөн билдирүүлөрдөн баш тартууга чакырам. Согуш маселени чечүү эмес, деди саясатчы. Кыргыз-тажик чек арасынын узундугу 970 чакырым болсо, анын 519 чакырымы гана делимитацияланып, демаркацияланган. Булак Автор ТВ. Айыл чарба министринин орун басары кармалды. Айыл суу чарба жана региондук өнүгүү министринин орун басары Илич Марсбек уулу кармалды. Бул туурасында Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдирди. Маалыматка караганда, аталган министрдин мурдагы орун басары Амангелди Исаев да кошо кармалган. ЭЯП аймагына айыл чарба азык-түлүктөрүн сатууда жасалма тоскоолдуктарды жаратып, атайын жеке топтор өз кызыкчылыгын көздөгөнү аныкталган. Учурда УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камалды. Буга чейин Дордой дыйкан базарынын жетекчиси Эркин Салымбеков кармалган. Ошондой эле аталган министрликтен жооптуу кызматтагылар да бар экени кабарланган болчу. Булак репортер. Ташиев ачкычын тапшырган үйдү жеке ишкер курганы маалым болду. Жалал Абад областынын Сузак райондук ички иштер бөлүмү Барп айылындагы үй бүлөгү атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев ачкычын тапшырган үй жеке ишкер тарабынан курулганын билдирди. Жалал Абад областык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы тараткан маалыматка ылайык, жеке ишкер Абдимиталип Мамытов жана айыл тургундары муктаж болгон Муратовдордун үй бүлөсүнө 4 бөлмөлүү үй куруп беришкен. Камчыбек Ташиев ошол учурда айылда болгондуктан үйдүн ачкычын тапшырууну суранып кайрылышкан. Буга чейин социалдык тармакка Камчыбек Ташиев Барп айылынын тургунуна үйдүн ачкычын тапшырып жаткан видео тасма тараган. Пери Орозбекова аттуу Facebook колдонуучу Камчыбек Ташиевдин бир тууган иниси Шайырбек Ташиев номер 14 Сузак округунан парламенттик шайлоого талапкер болуп бара жатканын, шайлоо өнөктүгү маалында талапкердин жакын туугандары кайрымдуулук иши менен алектенүүсүнө мыйзам тыюу салаарын билдирип чыккан. Борбордук шайлоо комиссиясы аталган билдирүүнү текшерүү үчүн Ички иштер министрлигине жөнөткөн. Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн аталган фактыны текшерүү учурунда мыйзамды бузган аракеттер тастыкталбаганын билдирет. Ангела Меркель расмий түрдө кызматтан кетип, канцлердин милдетин аткаруучу болду. Ангела Меркельге Германиянын канцлери кызматындагы мөөнөтү аяктаганы тууралуу расмий билдирүү берилди. Бул тууралуу РИА Новости расмий аземдин видеосун жарыялап жазып чыкты. Документти Германиянын президенти Франк Вальтер Штайнмайер тапшырды. Эми Меркель расмий түрдө убактылуу канцлер болуп, анын мураскери шайланганга чейин канцлердин милдетин гана аткарат. Жаңы канцлер Германиянын социал-демократиялык партиясынын лидери
Олаф Шолс болот деп болжолдонууда. Анын партиясы 26 сентябрдагы шайлоодо 25,7% добуш менен жеңишке жетти. Консервативдик ХДС блогу 24,1%ге гана ээ болду. СДПГ лидери Олаф Шолс Рождествого чейин коалиция түзүү боюнча макулдашуу жетишилет деп пландаштырууда. Учурда жаңы башкаруучу коалиция бийликке келгенге чейин канцлердин ыйгарым укуктары Меркелде калат. Булак Назар Ньюс.